Басма сөз жиынында Бишкек шаарынын тургуну Дамира Назарова 2010 жылы АКБ Кыргызстан банкынан 700 000 сом насыя алганын айтты. Анын 450 000 калганда ооруп, 3 ай төлөй албай калганда аталган банктын кызматкерлери шылуундук жасашкан. Алар түшүндүрбөй туруп, бир топ кагаздарга ага жардам беребиз деп кол койдуруп кетип, 2 күндөн кийин 3 баласы менен кыштын күнү кууп чыгышкан. Кийин белгилүү болгондой Назарованын 5 бөлмөлүү шаардагы үйүн болгону 150 000 сомго баалап, банк кызматкери өзүнө жаздырып алып, андан кийин дагы 300 000 карыздар кылып салышкан. 2 жыл 3 жыл мен вообще өзүмө кел алганым жок, артынан барганым жок. 3 жылдан кийин барып, мен башка банктан кредит алып иштейин деп барсам, эже сиздин атыңыздан да 300 000 карызыңыз жүрөт дешпе деп аларчы. Жок, мен үйүмө өткөзүп берген, мен карызым жок десем, жок дейт. Ана мен банкка барсам, банктагылар үйүңүздү 150 000 сомго сатканбыз дейт. Эмне үчүн ошондо сатат экен, мен 150 000 сомду ошондо табышка кудуретим жетет болчу. Эмне үчүн мен өзүмөн ошо 150 000 сомду алып туруп, кайра өзүмө оформить этип, жардам берип, калган 300 000ди мынанча жылда төбүңүз деп айтышпайт. Насыяга акча алгандардын укугун коргоо кыймылынын төрайымы аталган банктан 40 000 чукул жаран жабыркап, кыйын абалда калганын билдирди. Банк ээси болгон Өмүрбек Бабановго бир топ кайрылууларды жасаган менен эч кандай жооп же жардам болгон эмес. Биз азыр эмне ушул Бабановдун банкынан жабыркатып, канча жолу барабыз, бирок бир адамдай кылып кабыл албайт. Өмүрбек Бабанов президенттик шайлоого аттанып, 6 жылда Кыргызстанды өнүккөн 10 өлкөнүн катарына кошоорун, 6% үстөгү менен насыя берүүнү убада кылууда. Бирок анын жердештери ушул кезге чейин бир жолоңдоп, бир жарытарлык иш жасабагандыгын айтышат. Эң кур дегенде мына Талас элине, өзүбүздүн элге, өзүбүздүн балабыз дейт элек. Бир детсад салып берип койгон жери жок. Бир детсад салган жок. Бир школ орнотуп берип койгон жок. Мына балдар окусун деп. Биз кайсынысын айта алабыз эми? Мына жардам берди деп кайсын айтабыз? Эч бир жардам бере алган жок. Банкы менен элди кызып, жанандай кылып жок кылып атса, эми акчаңарды экесе, пенсияңарды экесе көтөрөбүз дейт. Парламентте отурганда эмнеге киргизген жок? Кыргызстанды жанагы 6 жыл сроктун ичинде 10 мамлекеттин катарына киргизем деп атпайбы? 10 мамлекеттин де дүйнө жүзүндөгү. Өзүнүн айылын ушу 25 жылда Кыргызстандагы алдыңкы бир 20 айылдын ичине киргизип койсо, анда мына биякта айтканда эл өзү эле ошо түп көтөрүп айыл көтөрүлүп келет эле да. Мына ушундай саясатчылардын, ушундай адамдардын азабынан биз мынакей элибиздин байлыгы тартылып талап кетип атат да, ушундай шумпайлар, шумпай деп койсок болот. Фейсбукта жүрөт, Астап Бендер деп. Андан деле кыйын болсо керек бул жигит. Ана эми үчүн дегенде, бул президент болом деген киши эң биринчи адамдын көйгөйүн, биринчи мамлекетчил болуш керек. Адамдын көйгөйүн биринчи чечиш керек. Белгилей кетсек, Өмүрбек Бабанов АКБ Кыргызстан банкынын 60% акциясына 2008 жылы тагыраагы. Бакиевдер бийликке келген жылдары ээлик кылган. Ошол кездеги акционерлердин бири Калича Омуралиеванын айтымында, Бабанов Максим Бакиевдин жардамы аркылуу аталган банктын акцияларын коркутуу жолу менен текейден арзан сатып алган. Айдар Акаев менен дос болуп, анан кийин Максим Бакиев менен дос болуп, бизден АКБ Кыргызстанды тартып алган кишиге мен добуш бере аламбы? Мен бере албаймын. Анархан Алтымышева, Каныбек Темиров, 7 канал, Бишкек өкүлчүлүгү.